Сиздер күткөн Калмыраттын көрүмдүгүн алган 620 миңдик белегиме unpacking. Мага негизи эки багыттан киреше түшөт. Биринчиси бул блогумдан, а экинчиси болсо Чырак окуу борборубуздан. Мен ал жактан түшкөн акчаны бул жака, бул жактан түшкөн акчаны ал жака аралаштырбайм. Ар бир акчаны өз өзүнчө топтогонду жакшы көрөм. Жада калса сүйгөнүм берген акчаны дагы өзүнчө топтоп, бекитип коем. Атам берген акчаны да бекитип коем, кайненем берген акчаны да бекитип коем. Эмнегедир алар берген акчада береке бардай сезиле берет. Калмыраттын көрүмдүгүн дагы бир сомуна чейин коротпостон топтоп, өзүмө момундай белек алдым. Бул саатты өзүмө алдым, бирок деген муну мен жакшы ниет кылып атам. Кийин деген Калмыраттын өзүнө же болбосо келиниме берем. Бул саатымдын болсо таштары бриллиант менен. Ал эми сдача сына дедиң.